Саламатсыңарбы, балдар! Биздин бүгүнкү оюнубуз «Чачыла» деп аталат. Оюнга толук катышабыз. Оюнда окуучунун ойлоо жөндөмдүүлүгү, эс тутуму, дүйнө тааным өзгөчөлүгү, өзүнө ишенимдүүлүк сапаттары менен кошо чыгармачылыгын байкоо болуп эсептелет. Мында берилген тамгаларды катыштырып, силер дүйнө тааным өзгөчөлүгүңөр менен, ойлоо жөндөмдүүлүгүңөр менен бир канча сөздөрдү түзүүңөр шарт. Анда эмесе, балдар, мен силерге ийгиликтерди каалаймын. Кана эмесе, алга чамдадык. Алгач биз тамгаларды алфавит боюнча тизип алабыз. Бул тамгаларды катыштыруу менен биз сөз түркүмдөрүнүн ичинен бир гана зат атоочко токтолобуз. Зат атооч ким, эмне, кимдер, эмнелер, кимиси, эмнеси деген гана суроолорго жооп берет. Демек, биз ал суроолордун ичинен ким, эмне деген гана суроолорго жооп берген сөздөрдү толук түзүүбүз биздин милдет. Тапшырмага көңүл бурабыз. Кыргыз элинин белгилүү төрт инсандарынын фамилиясын тизмелөө үчүн төмөнкү тамгаларды пайдаланып, оюнду уланткыла. Демек, мында да өзүңөрдүн чыгармачылыгыңарды жана билимиңерди көрсөтө аласыңар. Сабакка көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Аман болгула, саламатта болгула.